Урматтуу депутаттар, регламентти бузбашыбыз керек, конституцияны бузбашыбыз керек деп айтып атабыз. Бул абдан туура. Ошол регламентти бузбай, конституцияны бузбай, мен суроо бергенден кийин биринчи болуп жазылдым. Ошол жазылгандан 40 мүнөттөн кийин сунуш түштү, чек коюп коелу деп. Анан чек коюлду, бирок мага сөз берилген жок. Бул регламентти одоно түрдө бузуубу? Одоно түрдө бузуу. Биздин өзүбүздүн кабыл алган регламент боюнча, а мен жаңы регламентти кабыл алышыбыз керек деп эң катуу, эң көп талап кылган киши менмин. Биринчи күндөн талап кылып келатам, биринчи күндөн жаңы регламент боюнча иштешибиз керек деп. Жарым жылдан бери өз регламентин кабыл албаган парламент бул эмне болгон чабал парламент деп суроону да коюп келатам. Жаман да көрүнүп келатам сиздерге. Эмне үчүн жарым жылыбыз бүтүп атат, регламент жок? Ушулбу Жогорку Кеңештин жумушу? Мен көп нерсени суранган жокмун, ошол 10 мүнөттүк талкуу убактысын сурандым. Бизде, жигиттер, жигиттер, ой, жигит, абдан зыян кылып атасыңар, ойду да бузат экенсиңер ушундай кылып. Биз регламенттин талабын деп атабыз. Регламенттин талабы боюнча, урматтуу коллегалар, ушул талкуу болуп аткан, добуш бере турган мыйзамдын долбоору бизге 3 күн башта берилиши керек эле. А комитет кечээ өттү, айланайындар, комитет кечээ өттү. Биздин дагы эл аралык комитетте бир маселе каралды, ушундай колубузга тие элек документке добуш берип жиберген учур болду. Бул бизге абийир алып келеби? Эгерде сиздер ушунчалык кумаркана ачууга куштар болуп атсаңар, 3 күн башта эртерээк аракет кылбайсыңар беле? Ар бир депутаттын колуна карматпай белеңер? Азыр биз колубузда документибиз жок туруп, эмнеге добуш беребиз? Биринчи окууда каралган, экинчи окууга депутаттардын сунуштары кабыл алынды деп айтышып атат. Эмнеси кабыл алынды, эмнеси кабыл алынган жок? Кайдан окуп атасыздар, айланандар? Мүмкүн, бизге бербей, сиздерге берип аткандыр. Биз бир нерсени көрүп туруп добуш беришибиз керек го. Бул деген сөз, эки жашыкты коюп койгондагы айтып атат, мына жашыктын ичинде эмне бар дейт. Мен кайдан билем эмне бар экенин? Мышык барбы, коён барбы, чычкан барбы, мен кайдан билем? Бирок добуш бер деп атат. Эми ар кимдин өзүнүн абийири. Кумар менен эч ким алдына жылып кеткен эмес. Мына аябай дүйнөгө белгилүү болгон Түштүк Кореянын ошол кумар оюнчусу эң аягында миллиардер болду дагы, эң аягында айтты да: «Бирок ошол тапкандарымдын бирөөсүнөн рахат алган жокмун, өзүмдү өзүм жок кылдым», — деп бүтүндөй адамзатка кайрылып айтты: «Колуңардан келсе, ушул нерсеге жакындабагыла», — деп. Акыры өзүн өзү канча этаждан таштап жиберди. Бактылуу болдубу? Бул нерсе жакшылыкка алып келбейт. Арам менен келген жерде береке болбойт, туугандар. Биз каршы добуш беребиз. Биздин үнүбүз акырында ушуга жетпей калат. Биз сезип атабыз, көпчүлүк менен жеңилебиз. Ошондуктан жанагы диндарлаштырбагыла деп айтып аткандарды, кээлер намазга асылып атат, башкага асылып атат. Ушуну жөн койгула, азаматтар, жөн койгула. Ар бирибиз өзүбүздүн ишенимибиз менен кете берели. Бирок ушундай деген сөз бар: жамандыкты, арамдыкты көрүп турган болсоң, колуң менен токтот дейт. Кол менен токтотконго күчүбүз жетпей атат. Сөзүң менен токтот дейт. Сөз менен дагы күчүбүз жетпей атат, себеп сөздү да укпай атабыз. Менде бир ушундай өзүмдүн депутаттык тажрыйбамда ушундай бир окуя болгон, урматтуу кесиптештер. Аскар Акаевич келип, Үзөңгү куушту Кытайга беребиз деп аткан мезгилде биз жети эле депутат элек ошого каршы добуш берип аткан. Куткарып калуунун себебин издегенбиз. Эмне кылабыз? Залга келдик дагы, отурдук, кеңештик. Залда отурабыз, бирок каттоодон өтпөйбүз. Эмне кылышыбыз керек эле? Кворум кылбай коюшубуз керек эле. Кворум жокпу, чечим мыйзамсыз. Президенти да отурат, баары отурат, биз отурабыз. Мына видеолору сакталып калган экен, архивде турат. Мага кыйкырып атат ошол кездеги жетекчиликтер, Данияр Усенов, вице спикер: «Отурасызбы, каттоодон өтүп коюңуз, каршы добуш бериңиз». Жок, мен каршымын. Мен эч ким эч нерсе кыла алган эмес, ал депутаттын укугу. Отурат, кааласа, каттоодон өтөт, кааласа, өтпөйт. Аны эч ким келип колунан бурап, каттоодон өткөртө албайт. Мына ошону менен биз өзүбүздүн позицияны билдиргенбиз. Бирок баатыр болгон бир киши келип, каттоодон өтүп коюп, акырын жылжыйтып, түп түз кворумду жаратып берди дагы, каршы добуш берип койду. Аны менен кимге жардам кылды, кимге зыян кылды, айланайындар? Азыр келип тарых ушундай айланды: жерим, элим, мамлекетим деген азаматтардын баарын тепкилеп, ошол кездеки ушундай былык иштерди жасагандардын баарын баатыр кылып көтөргөн заман келатат. Иосиф Сталин айткандай, ал жуугундулардын баарын тарыхтын улуу шамалы ордуна алып барып коюп келатат акырындап баардыгын. Бул иштер дагы чыгат, бүгүн болбосо эртең. Мен сиздерге кайрылам: урматтуу кесиптештер, келиңиздер, кыргыздын каада салты бар, айланайындар. Эч качан кумарга жакындаба дейт, кумар жакшылыкка алып келбейт дейт. Эч качан жакшылык келбейт. Мүмкүн, канча бир миллиарддарды айта берет, Акылбек Жапаровдун оозунан чыкканда эле миллиард чыгат, миллион чыкпайт, келбейт ал акча. Мына Филиппинди мисал келтирди, Таиландты мисал келтирди. Өзүңүздөр көрүп атасыздар го. Ошол болбогон жарыбаган акчаны алабыз деп, бир апаатка калып калуу коркунучунан этият бололу деп атабыз биз. Кайырчынын куржуну толбойт дейт, арам түшкөн жерге береке болбойт дейт, береке толбойт дейт. Кеп акчанын көптүгүндө, аздыгында эмес, кеп ошонун берекесинде, туугандар. Кедей киши кедейлигинен кедей эмес дейт, тойбогондугунан кедей дейт. Ошондуктан биз позициябызды ачыктан ачык билдирдик, айттык: кумарсыз Кыргызстан болуш керек. Кумарканасы жок, сойкуканасы жок, ууруканасы жок, жетимканасы жок Кыргызстанга барышыбыз керек, айланышыбыз керек. Ошого көрүнгөн шылтоолорду айтканды бир аз токтотушубуз керек. Эгер акча издеп табабыз деген болсок, аябай көп мүмкүнчүлүктөрү бар. Кээ бир азаматтар болгон ушул жерде Улуттук банкты башкарып туруп, вице премьер болуп туруп, баңгизатты легалдаштыралы, туристтин баары Кыргызстанга келет деп дагы сунуш киргизген азаматтарды көргөнбүз. Болбойт го эми, уят го, жетишет го. Биз тарыхтан көрдүк го. Эмне үчүн ушуну токтотууга алып барды? Жанагы өзүн өзү өлтүрүүлөр, ажырашуулар көбөйүп кеткендиктин кесепетинен адистер кайрылып, аксакалдар кайрылып, ушул ишти 11-жылы токтотууга мажбур болгонбуз, айланайындар. Биздин пикирибиз ушундай. Эгерде микрофонуңарды өчүрөбүз, компьютериңерди өчүрөбүз, өчүрүп, каалагандай кабыл алып кете беребиз десеңиздер, анда өчүргүлө, ага да макулбуз. Өчүрүп коюп туруп, каалаган добушту берип кете бергиле. Бирок баягы регламент деп кайра кайра айтып аткандан кийин, бүгүн чечим кабыл алган болсок, ошол регламентти, ошол конституцияны одоно түрдө бузган биз болобуз. Биринчи кезекте бузуу менен кабыл алган чечим болуп калат.